2020-жылдан бери Кыргызстандын туристтик тармагында электр кубаты жана ресурстардын натыйжалуулугун илгерилетүү Парето долбоору ийгиликтүү иштеп жатат. Долбоор Switch Asia программасынын алкагында Европа Биримдиги тарабынан каржыланган. Долбоор төмөнкү консорциумда ашырылууда: Борбор Азиядагы Америка университети, Кыргызстан, Юнисон Групп, Кыргызстан, Технополис Групп, Бельгия, CSCP, Германия. Долбоордун максаты – Кыргызстандын туризм секторундагы чакан жана орто ишканалар арасында туруктуу өндүрүштү жана керектөөнү, электр кубатынын жана ресурстардын натыйжалуулугунун практикасын илгерилетүү аркылуу энергетикалык коопсуздукка жана туруктуу өсүүгө көмөк көрсөтүү. Бул максат үчүн долбоор төмөнкү максаттуу топтор менен иштейт. Бүткүл Кыргызстан боюнча 10 консультациялык кызмат иштейт. Паретонун тренингтерине 310 жеке ишкер катышты. Туризм тармагындагы 1500дөн ашык чакан жана орто ишканалар туруктуу өндүрүш жана керектөө, энергияны жана ресурстарды натыйжалуу пайдалануу чаралары жөнүндө маалымат алышты. Аймактардагы 100дөн ашык чакан жана орто ишканалар кызматташуу жөнүндө түзүлгөн меморандумдардын негизинде Паретодон техникалык колдоо алышты. Хорекадагы 50 чакан жана орто ишканалар энерго аудиттен өтүп, энергияны үнөмдөө боюнча эсептөөлөрдү алышты. Жашыл каржылоонун алкагында Парето банк жана каржылык мекемелер менен өнөктөштүктө төрт жашыл насыя иштеп чыкты. Парето туризм чөйрөсүндөгү окуу пландарына туруктуу өндүрүш жана керектөө принциптерин интеграциялоо үчүн алты университет менен кызматташып, аларга колдоо көрсөтөт. Паретонун эксперттери Кыргызстандын алдыңкы университеттеринде энергиянын натыйжалуулугу, энергетикалык коопсуздук жана жашыл экономика боюнча дайыма конок лекцияларын окушат. Парето хорека мекемелери үчүн Эко KG ыктыярдуу эко сертификациясынын пилоттук методологиясын иштеп чыкты. Парето Кыргызстандын туризмди жана хорека секторун өнүктүрүү боюнча негизги уюмдардын катышуусу менен Европага таанышуу сапарын уюштурду. Катышуучулар Европа өлкөлөрүндөгү хорека тармагындагы эң мыкты жашыл тажрыйбалар менен таанышты. Энергияны жана ресурстарды натыйжалуу пайдалануу, туруктуу өндүрүштү жана керектөө боюнча чаралар тренингдер, сайт жана социалдык тармактар аркылуу жайылтылууда. Парето саясий диалогду түзүү жана туруктуу туризм маселелерин мамлекеттик деңгээлде илгерилетүү үчүн кеңири масштабтуу аймактык жолугушууларды дайыма өткөрүп турат. Улуш Travel туристтик агенттиги менен бирге Сакта эко турлары үзгүлтүксүз өткөрүлүп турат. Алардын жыйынтыгында катышуучулар таштандыларды чогултушат. Парето долбоорунун веб сайтында туризм же хорека тармагындагы ар бир ишкер өзүн өзү баалоо онлайн куралын табат. Бул энергиянын натыйжалуулугу жана туруктуулугу боюнча бизнесиңизге тез баштапкы баа берүүнү жүргүзүүгө мүмкүндүк берет. Андан соң колдонуучуга Кыргызстандагы жана дүйнөдөгү эң мыкты жашыл тажрыйбалардын сунуштары жана мисалдары берилет. Парето – Кыргызстанда туруктуу туризмди өнүктүрүү үчүн жашыл чечимдер.